Эң жогорку коэффициенттер, ылдам төлөмдөр жана миллиондогон утуштар 1xBetте. Описаниядагы ссылка менен кирип, өз утушка ээ болуңуз. Сизди 100 пайыздык бонус күтүүдө. Хабиб Шавкат Мирзиёевдин күйөө балдарына ыраазы болду. UFC'нин жеңил салмактагы чемпиону Хабиб Нурмагомедов өзүнүн Инстаграмдагы баракчасына Өзбекстан президенти Шавкат Мирзиёевдин күйөө балдары менен түшкөн сүрөтүн жарыялаган. 26-майда жарыяланган аталган билдирүүдө чемпион мейман ээлеринин меймандостугуна ыраазычылыгын билдирди. "Меймандостугуңар үчүн рахмат силерге, байкелер. Ташкентте салкын болгону менен ооз ачаардагы ысык чай жана ысык плов адамды жылытат", – деп жазды Нурмагомедов. Дагестандын кулуну Хабиб Нурмагомедов учурда UFC'нин жеңил салмактагылар арасындагы чемпиону. Анын постуна өзбекстандык көрөрмандар колдоо жазып чыкты. Булак, Назар Ньюс KG.